Ошто 25 жаштагы жаран Баңгизат менен кармалды. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Талкуусуз эле кабыл алып коюп атасыңар. Бул өтө өкүнүчтүү. Эми атайын ушундай чогулткандан кийин сөз берип алардын оюн угуп койсок болмок. Анткени бүтүндөй Кыргызстан боюнча азыр телевизорду карап, бизди карап отурушат ушул боюнчачы. Мынабу маселе азыр бир аз туура эмес болуп калды, туура маселе болуп калды. Маселе биз ар дайым эле ушу биринчи окууда концепциясы деп коюп эле шаша беребиз да. А экинчи окууда бияка келгенде эч кетип өзгөртө албайбыз да. Макул 65, каршы 1, баары 66, катталды 80. Аталган мыйзам долбоорун биринчи окуудан кабыл алынды. Ар кандай диний топтор тарабынан көзөмөлсүз үймөй кыдырып, ар кандай диний ыкмалардын баалуулуктарын таңуулоо маселеси. Муфтияттын ишиге киришпешибиз керек, муфтият биздин ишибизге кирбеш керек, анан финансы чарба жагына биз аралашпашыбыз керек. Экинчиден биз төлкө мыйзамды талкууласак жакшы болот эле. Рахмат. Дин өкүлдөрүнөн деле суроолор болуп атат да. Ошондуктан концепциясын биринчи окууда колдоп берсек, суроо талкууну токтотуп эле колдоп бербейлиби? Рахмат, урматтуу коллегалар. Ушул мыйзам долбоор иштегенде биз бир гана ислам деген динди айтпашыбыз керек да. Диний маселе деп айтышыбыз керек. Баарыбызды чакырып элем да. Бул баардык динге тийиштүү мыйзам. Негизи колдойбуз. Дин мыйзамы биринчи коюп атат көп жылдан бери. Эгемендүүлүк алгандан бери биз Баңгизат менен алектенүүгө чектелип, Жалал Абад облусунун тургуну кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык Кылмыш жаза кодекстин Баңгизат каражаттарын, психотроптук заттарды, алардын аналыктарын сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо, сатып алуу, сатуу, ташуу, жөнөтүү, ошого тете мыйзамсыз өндүрүү же сатып өндүрүү негизинде козголгон кылмыш ишинин алкагында Токтогул районунун 25 жаштагы тургуну шектүү делип кармалган. Ош шаардык соту аны 2 айга камакка алуу чечимин чыгарган. Шектүүнүн жанынан өзгөчө жыты бар зат салынган, 12 даана кутуча табылган, дайындалган экспертиза алынган зат гашиш Баңгизаты экенлиги аныкталган. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка жарандарды аныктоо иштери жүрүүдө. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55. Орусияда унаа жолдо кечээ автобус менен 20 метрлик яхта кагылышты. Кечээ 12 декабрда кечинде Кемер районунда адаттан тыш кырсык болду. Бул тууралуу орус басылмалар жазышууда. Малым болгондой баасы 30 миллион рубль турган яхтаны трактор менен тартып келе жатышкан. Алдын ала маалыматтар боюнча ал өлкөнүн яхта клубунун алдындагы бурулушка батпай, жолдун бир бөлүгүн тосуп калган. Жарык болуп турганда унаанын айдоочулары кемени көрүп, аны айланып өтүшкөн. Бирок кийин караңгы кирип, эч ким идентификациялык белгилерди орнотпой, кечээ автобус яхтанын койругун сүзгөн. Бузулган яхта Дарыя деңиз классына кирет жана ага 10дон 14кө чейин адам батат. Алтын кыз Айсулуу Тыныбекованын Алматыдагы махабат баяны. Кыз келиндер күрөшүнүн алтын кызы Айсулуу Тыныбекова жеке жашоосу тууралуу жаңы маалыматтарды бөлүштү. Соц тармактарда анын Алматыда тартылган махабат баянынын үзүндүсү жарыяланды. Бул видео Айсулуунун турмуш жолундагы эң бактылуу учурларды чагылдырган. Бирок аны спортчу өзү эмес, башка бир блогер жарыялаган. Видеонун толук версиясы али көрсөтүлө элек болсо да, көрөрмандары бул кыска үзүндүдөн эле Айсулуунун жеке бактысына кубанып, жылуу пикирлерин калтырууда. Айсулуу өзүнүн спорттогу ийгиликтери менен гана эмес, жеке жашоосундагы бактылуу учурлары менен дагы көпчүлүккө үлгү болуп келет. Алдыда дагы көптөгөн жагымдуу жаңылыктарды күтөбүз. Бишкекте ноутбук чыгаруучу цех ишке кирди.
Бишкектеги Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин технопаркында ноутбук чыгаруу цехинин расмий ачылышы жана жаңы цехте чогултулган Техно брендинин алгачкы ноутбуктарынын презентациясы өттү. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык иш-чара Кумутунун алдындагы Технопарктын директору Касымбек Келебаев, Технопарктын директорунун орун басары Шайырбек Атаканов, Технопарктын кызматкерлери жана окуу жайдын окутуучулары катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө бир күндө 1500гө чейин ноутбук чыгарууга мүмкүнчүлүк берген жаңы цех өлкөнүн экономикасынын өнүгүүсүнө чоң салым кошору айтылды.